президент садыр жапаров жалал облысына болған еш сапарының сапарынын Эске эски имаратын 70 чек арачынын үй бүлөсү үчүн реконструкциялоо долбоорун көрді. Долбор менен таанышып мамлекет башшысы имараттын сапаттуу капиталдық оңдоо жана чек ара қызматкерлерін кызматкерлерин заманбап батирлер менен камсыздоо республикалық республикалық бюджеттен қаражат кароону тапшырды андан соң садыр жапаров улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетінің чек ара кызматынын учурда реконструкциялоо иштери аяктап жаткан имаратын көрүп чыкты мамлекет башчысына башкармалык имаратты бир миң тогуз жүз сексен жетинчи жылы курулганын анда эки миң үчүнчү жылдан бери капиталдык оңдоо иштери болбогону тууралуу маалымат берилди имаратты реконструкциялоо республикалык бюджеттин эсебинен үстүбүздөгү жылдын августунда башталган